Ассалому алейкум! Сиздер «Бишкек кабар» Ютуб каналын көрүп жатасыздар. Биз бүгүн Бишкек шаарындабыз, Бишкек унаа базары, Риом. Бул чыгарышта ушул алдыңыздардағы көрүп турган портфелдердин бүгүнкү күндөгү бааларын билебиз. Бүгүн 2021 жылдын 15 августу. Бизди биринчилерден көрүп жаткандар болсо, анда каналга жазылып, лайк басып, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Биз Бишкек шаарындагы портерлердин бааларын билебиз. Портер 2002 жылкы, 2.6 механика, авто без вложения дейт, баасы 7000 доллар. Ушунун жанында дагы бир ак түстө 2000 жылы чыккан, 2.6 механика, 6800 доллар. Үстүндө экөөнүн дагы наружкасы, ошондой эле үстүндө багажниги бар, абалы жакшы. Ак түстө Портер 233 CRDI, 248 000 километр жүргөн, жылы 2015, 2.6 механика, 10 500 доллар. Состояниясы өзүңүздөр көрүп тургандай эле, жакшы абалда. Портер 2 үстүндө тент дагы бар, тенти менен алып чыгыптыр базарга. Жылы 2009, 2.5 механика, 8300 доллар. Бул жерде эки номер бар, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Бул интеркулерби, интеркулерби, интеркулер деп. Портер 1 көк түстө, 2006 жылкы, мотору привозной басылган, 353 000 километр жүрүптүр, 7000 доллар дейт. Так, 7000 доллар болсо, кыска мүнөт ичинде бир салонда көрүп коелу. 353 000 километр жүрүптүр. Портер 1 353 000 километр жүрүптүр. Бул жакта Портер 1, үстүндө багажниги жок, бирок артында наружкасы бар. 97 жылкы, 2.7 механика, жаңы привозной мотор Старекстикке коюлуптур, 5800 доллар дейт. Старекс мотору коюлгандыгын эске алып коюңуздар. 2.7 Старекстин мотору. Портер 2 133 CRDI, алты ступка, 2016 жылкы, 2.5 механика, 10 500 доллар. Мультируль, AUX, iPad, USB бүт баары иштейт дейт, бар экен. Пробег 232 000 километр жүрүптүр. Азыр ичинде, үстүндө багажниги жок пока, бирок наружкасы бар. Состояниясы ушу өзүңүздөр көрүп тургандай. Алты ступка дагы, алты ступка. Өзү негизи 133 CRDIлар алты ступка, анан 126лар беш ступка болот да. Бул жерде дагы бир 133 көк түстө, 2016 жылкы, 2.5 автомат, 9800 доллар. Бул Портерде, мисалы, үстүндө багажниги дагы бар, артында наружкасы дагы бар, дөңгөлөктөрү бүт комплект жайык экен. Мындан кийинки Портер 1 ак түстө сизге экен, автомат экен. Бул мынаны эске алып коелу. Бул Портер 2 автомат, бир ачып көрүп коелучу анда. Портер 2 автомат аламын деп жүргөндөр болсо, мына көрүп коюңуздар. Портер 2 автомат, салону ушундай. Портер 2нин автоматын алам дегендер болсо, көрсөңүздөр болот. Бул жерде ак түстүү Портер 1, 2002 жылкы, 219 000 километр жүргөн, 2.6 механика, 6700 доллар. Үстүндө багажниги бар, наружкасы бар, отуруштары кожа экен. Кожа. Пробеги канча болуп калды? 219 000 километр жүрүптүр. Пробег. Үстүндө запаскасы ушул жакта экен. Биз эми бул жактагы Портер 1дин будкасын көрсөтөлү. Портер 1 будка, 2000 жылы чыккан, 2.5 механика. Термобудка, телефон номери бар. Ичинде ээсилер отурат. 277 000. Канча экен баасы? 6,5. 6,5 миң доллар дейт. Бир 10 секундка артын айланып көрсөтүп коеюн. Ушунун жанында Портер 2нин дагы термобудкасын көрсөтөбүз. Портер 2 ак түстө, 2008-жылкы, 2.5, холодильник бар. Телефон номери, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Бул Портер 2 интеркулер бар, интеркулер. Пробег 152, 159 000 километр жүрүптүр. 159 000 километр жүргөн. Бул жакта ак түстө Портер 1, 96-жылы чыккан, 2.5 механика, обмен бар экен. Баасы 6000 доллар. 319 000 километр жүрүптүр. Үстүндө багажниги жок, бирок наружкасы бар. Бул жакта Портер будка бир скаттуу, Россиядан келген. Көрүп турганыңыздардай, номери Россияныкы, учеттон чыккан эмес. Пробеги 100 000 дейт. Жылы 2005, механика, односкат. Жеңил автоунааларга же Портер 2ге алмашам дейт, үстүнө акча кошуп. Баасы 4,5 миң доллар. 4,5 миң доллар. Бул жерде дагы Портер 1 көк түстө, 2003-жылы чыккан, 2.6 механика. Баасы 750 000 сом дейт. 750 000 турбайбы? Мен 7500. Жотунда сүйүнүп кетем, 7500 деп. 750 000. Үстүндө наружкасы бар. Багажниги бар, наружкасы бар, жакшы абалда. Бул эмне деген экен? Kia Bongону дагы тартып коелу, балким издегендер болушу мүмкүн. Жылы 2000, 2.5 механика, 4000 доллар дейт. Буну сомго эсептегенде канчага бересиң болушуну? Сомго эсептегенде азыр. Сомго сразу шытыр эсептейличи. 4000 долларды 340 000. 340 000 болуп калат. Болушу. Түшүрүп беребиз, 300гө беребиз. 300гө. Мынак болсо 300 000 сомго беребиз дейт. Мотору кандай мотор, өзүнүкү же Портердики же Starex какой-то? Портердики, а? Портер, коробка, мотор бүт бар. Коробка, мотору Портердики дейт. Эми 300 000ге колдон чыгарбай алып айдасаңыздар боло турган машина. Мотору Портердики экен, номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жакта дагы бир бир скаттуу Портер будканы көрсөтөбүз. 2007-жылкы, 2.5 механика. 400 000 сом, сүйлөшсө болот дейт. Номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Портер 1 ак түстө, 2000-жылы чыккан, 2.6, баасы 5700 доллар дейт. 0700 33 26 20 деген номерде турат. Муну сомго эсептегенибизде канча болот эми болчу? Сом менен эсептегенде канча болот? 450 000 болуп калат. Канча? 450. 450 000 сом болуп калат дейт. Мына артындагы эмеси, наружкасы бортовой спринтерлердики коюлуптур, үстүндөгү наружкасы өзүнүкү. Бияктагы шеф зеригип машинасынан түшүп сыртка чыкты. Портер 2 ак түстө. 126 CRDI. Мен жана айтып кеттим, 126лар 5 ступкалык. 2015-жылкы, 2.6, 8500 доллар. Портер 1 самосвал көк түстө. 96-жылы чыккан, 2.5, баасы 7000 доллар. Самосвал Портерди дагы биздин көрүүчүлөрүбүз өтө көп сурады эле. Самосвал Портер болсо тартып койчу, канча болуп атат? Арзан баада чыгып калса алам дедим эле деп сурагандар болду эле. Бул жерде дагы бир Портер 2 133 CRDI, 2017-жылкы, автомат, 9500 доллар. 140 000 километр жүрүптүр. 140 000 километр жүрүптүр. Портер 1. 99-жылы чыккан, объем 2,5, баасы 5000 доллар. Үстүндө багажниги дагы бар, дорожкасы дагы бар. Бул портердин сатылып кеткен окшойт, опциониясы жок. Мындан кийинки портер бир ак түстүү, 03, Баткендики экен, Баткендики, 2003-жылкы. Неменики жасаган да. Баасы 7000 доллар. Бирок портер сыртынан состояниясы жакшы, үстүндө мына багажниги бар, дорожкасы дагы бар. Болгондо дагы ушул портер таза көрүнүп атат мага, состояниясы жакшы. 133 CRDi айдын дорожкасы коюлуптур. Сиздер бүгүнкү 15-августтагы портерлердин бүгүнкү күндөгү бааларын билдиңиздер. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар, кийинки базарга чейин.